Айымдар, 5300 сомдук кофтабыздын, мынакей, апапак эми вискоза менен органза аралаштырылып тигилген. Мынакей, айкалыштырып, могул жеринде моундай сонун сваровский, прям горный алмаздан таштары бар, кыздар. Мынакей, карасаңыздар, сонун айкалыш. Жакасы болсо моундай классический, бул болсо моундай курсак башты жаап турат, арка болсо жамбашты жаап турат. Любой юбкалар менен кийип алсаңыздар болот. Мен азыркы эле плисседеги юбка менен эле кийдим, кыздар. Размерине 48ден 54кө чейин экен, менин үстүмдөгү 50-размер, кыздар. А юбка болсо 44төн 50гө чейин, менин үстүмдөгү 50-размер юбка. Кофтанын баасы 5300 сом, юбканын баасы дагы 5300 сом. Мынакей, сонун. Муну даже шымдар менен да айкалыштырып кийип алсаңыздар болот, эгерде гардеробдо шымыңыздар болсочу. Мынакей, красота, карасаңыздар, могул жери эле чостоит. Кыздар, менин үстүмдөгү могу лен кофточканы карасаңыздар, прям сонун настроение тартылат экен. Жакасы болсо могул жерге чейин английский экен, карасаңыздар, спущенный рукав. Анан могул жери табарсыкты, ичибизди, жамбашыбызды, аркасы бир аз узунураак экен, жаап турат экен. Мынакей, сонун экен. Баасы болсо 4700, 48ден 54кө чейин экен. Шым болсо лен, 48ден 54кө чейин, баасы болсо 5700, кыздар. Бул кофточканын фишкасы, кыздар, моундай джинсылар менен да кийип алса, прям сонун болот экен. Джинсы юбка, джинсы шым, прям оно будет. И могу лен шым менен дагы прям сонун болуп калды, красота. Кыздар, кийинки образды караңыздарчы. Экөө комплекттей болуп көрүнөт, а бирок экөө отдельно, кыздар. Кофточка лен, классический воротник, но тегеректерин караңыздарчы, прям темно серого цвета или темно синего цвета болуп калат экен, кыздар. Мынакей, спущенный рукав, алдын баардыгы рабочий топчу, шымыбыз болсо лен, высокая посадка. Моундай аксессуариги бар экен для красоты, чөнтөктөрү рабочий, кыздар. Шым моундай широкий, кыздар, палаццо эмес, широкий. Аркасында чөнтөктөрү рабочий, кыздар. Мынакей, кофточка. Кофточканын размери 48ден 54кө чейин, баасы 4700. Шымдын размери 48ден 54кө чейин, 5700. Сонун образ чыкты, кыздар, красота. Кааласаңыздар, комплект кылып алып коюңуздар, кааласаңыздар, отдельно алыңыздар, красота. Кыздар, 4800 сомдук лен кофта, ошол эле лен шым менен обзор кылып берейин. Мынакей, карасаңыздар, мындай эле спущенный рукав, классический воротник. И могу сиреневый точкаларын карасаңыздар, прям круглышекторун, прям сонун. И топчусу дагы сиреневый экен, кыздар. Мынакей, бул курсакты жаап турат экен, жамбашты жаап турат экен. Мынакей, красота. Лен шым, кыздар, 5700, 48-54кө чейин экен. Мынакей, экөөнү айкалыштырып кийип алсак, сонун образ чыкты, прям жеп жеңил, легкий, сонун образ, кыздар. Кыздар, мынакей, моундай дагы кофточканы обзор кылып берейин. Ушул эле лендун үстүнө, кыздар. Жакасы V-образка, материал болсо моундай хыбышка материал, кыздар. Мынакей, тонкий, как марлевка сыяктуу, батист дейбизби, ошондой да. Мынакей, карасаңыздар, аркасы болсо монтип жамбашты жаап турат экен, алды болсо табарсыбызды, монтип ичибизди жаап турат экен, курсак башыбызды. Мынакей, кийгенге, жайында кийип алганга прям сонун экен. Кара шымдар менен, моундай бежевый, коричневый шымдар менен, натуральный шымдарыбыз менен кийип алсаңыздар, сонун болот. 48ден 54кө чейин экен, 4700 экен. 48ден 54кө чейин экен, 5700 экен.